Салам достор. Жер бетиндеги терс өзгөрүүлөрдүн бардыгына адамдар жооптуу. Тилекке каршы көпчүлүк учурларда жаныбарлардын бүтүндөй түрлөрүнүн жок болуп кетиши да адамдын иш аракетинин натыйжасы болуп саналат. Жаныбарлардын жоголушу, аңчылык, браконьерлик, айлана чөйрөнүн булганышы, климаттын өзгөрүшү да кандайдыр бир деңгээлде адам жооптуу болгон нерселер менен байланыштуу. Бул чыгарылышта адамдардын иш аракетинин натыйжасында тукум курут болуп кеткен жаныбарлардын түрлөрү жөнүндө сүйлөшөбүз. Каналга жазыла элек болсоңуз, подписаться кнопкасын баса кетиңиз. Мавританиялык додо. Мавританиялык додо Индия океанында жайгашкан Маврикий аралында гана жашаган. Додонун көрүнүшү белгилүү эмес, анткени анын сүрөтү 17-кылымдагы сүрөттөрдөн жана жазма булактардан гана калыбына келтирилген. Куштун калдыктары мавританиялык додонун бийиктиги болжол менен 1 метр болгонун жана салмагы 18 килограммга чейин жеткенин көрсөтөт. Адам аралга келиши менен куш көбүнчө адамдардын жана үй жаныбарларынын курмандыгына айланган. Додону акыркы жолу 1662-жылы көрүшкөн. Түштүк Африкада жашаган куага адамдардын ач көздүгүнүн айынан тукум курут болгон жаныбарлардын бири. Бул жаныбардын жарым денеси зебрага, калган бөлүгү кадимки жылкыга окшош болгон. Адамдар аны бышык териси жана даамдуу эти үчүн өлтүрүшкөн. Эти жана терисинен сырткары үйүр малдарды кайтаруу үчүн колдонгон. Куага малга жырткычтардын жакындап калганын көрсө, ээлерине катуу үн менен куах деп эскертме берген. Ошол себептен анын аты куага деп аталып калган. Дүйнөдөгү акыркы куага Амстердам зоопаркында 1883-жылы көз жумган. Адамдар келгенге чейин Жаңы Зеландияда чыныгы канаттуулар падышалыгы болгон. Аралда бүркүттөн башка эч кандай жырткыч жаныбар болгон эмес. Ошол канаттуулардын арасынан бирөө эң чоң кызыгууну жаратат. Анын бою 3,5 метр, салмагы 250 килограмм, канаттары жок, күчтүү жана узун буттары менен басып жүргөн моа кушу. Динозаврлар тукумун курут болгон учурдан 9-кылымга чейин моанын гүлдөгөн мезгили болгон. Динозаврлардан кийин бул канаттуулардын кийинки душманы адам. 9-кылымда полинезиялык уруулар Жаңы Зеландиянын аралдарына көчүп келе башташкан. Учуу жөндөмдүүлүгүнүн жетишсиздигинен улам адамдар аны оңой эле кармап, даамдуу этин жана кадимки жумурткадан 10 эсе чоң болгон жумурткаларын жеп рахат алышкан. Адамдар 10.000 жакын моаны өлтүрүп, жер бетинен жок кылган, бирок тастыкталбаган маалыматтарга караганда айрым түрлөрү 19-кылымда деле табылган. Кызыгы, адамдар бул куштун алдыңкы буттарынын булчундарын гана жеп, калган бөлүгүн ыргытып салган. Деңиз уyu деп аталган бул жаныбар Командор аралдарынын жээгинде гана жашачу, узундугу 8 метрге, салмагы 5 тоннага жеткен. Жай кыймылдап, адамдан коркпогон жоош мүнөзү менен белгилүү. Даамдуу уйдун этин алуу үчүн адамдар массалык чабуул жасап, бул жаныбар табылгандан 27 жыл өткөндөн кийин 1768-жылы толугу менен жок болуп кеткен. Азыркы мүйүздүү уйлардын ататеги катары жапайы турлар тукуму саналат. Тарыхый изилдөөлөрдө бул жаныбарлар Европада, ошондой эле Түндүк Африкада, Кичи Азияда, Индияда жана Кавказда табылган. Акыркы тур 1627-жылы оорудан көз жумган. Эгерде катуу аңчылык жана адамдардын чарбалык иштери болбосо, турлар ушул күнгө чейин сакталып калмак. Түндүк Атлантиканын жээк мууздак сууларында жашаган, узуну 85 сантиметрге, салмагы 50 килограммга жеткен бул куштун аты канатсыз гагарка. Эти, үлпүлдөк жүнү жана сыйлуу тамак катары пайдалануу үчүн куштарга аңчылык кылуудан улам алардын саны 16-кылымда бир топ кыскарган. Канатсыз гагарка акыркы жолу 1800-жылдардын ортосунда көрүлгөн. Ал адам тарабынан толугу менен жок кылынган европалык жана америкалык куштардын биринчиси. Гуя деп аталган бул канаттуу Жаңы Зеландиянын түндүк аралында гана жашаган. Гуянын эң көрүнүктүү өзгөчөлүгү ургаачысы менен эркегинин ортосундагы байкалган анатомиялык айырмачылык болгон. Ургаачысынын тумшугу узун, ичке жана төмөн ийилген. Ал эми эркегинин тумшугу карагадай кыска жана жоон. Бул канаттуулардын тукум курут болушунун негизги себептери кооз куйруктары үчүн болгон көзөмөлсүз аңчылык кылуу. Ошондой эле Гуя жашаган жапыс токойлордун кыйылышы. Бул куш акыркы жолу 20-кылымдын башында байкалган. Эпиорнис. Мадагаскарда жашаган Эпиорнис 5 метрге чейин жана 400 килограммга жакын салмакка жеткен. Бул канаттуулар илгери тукум болгонуна карабастан, алардын бузулбаган жумурткалары жетиштүү санда сакталып калган. Алар ушул күнгө чейин табылып келе жатат. Акыркы Эпиорнис 17-18-кылымдардын башында адамдар тарабынан жок кылынган. Көк антилопа. Бул антилопанын аталышы анын боз жүнүнүн көгүс жылтырынан улам келип чыккан. Көк-пөкөн Түштүк Африкада көп кездешкен, бирок ак колонизаторлор тарабынан толугу менен тукум курут болгон. Алар бул жаныбарды эс алуу үчүн аңчылыктын натыйжасында бир нече жылда жок кылышкан. Акыркы бөкөн 1800-жылдарда өлтүрүлгөн. Шомбурка кийиктери Таиланддын борбордук бөлүгүндөгү саздуу түздүктөрдө жашаган. Жок болушунун негизги себеби Таиланддагы шалба жана саздак жерлердин дээрлик бардыгынын күрүч плантациясына айландыргандыгы. Ошондой эле салттуу Кытай медицинасында колдонулган эттерге жана мүйүздөргө болгон катуу аңчылык тукум курут болгонуна жеткирген. Бул түрдүн туткунунда жашаган акыркы бугу 1938-жылы өлтүрүлгөн.
Азыркы учурда бүт планета 6 массалык жок болуу фазасына кирдик. Эгер азыркы темп токтобосо, анда биздин планетабыз жоголгон биологиялык ар түрдүүлүктү калыбына келтирүү үчүн миллиондогон жылдарды сарптоого аргасыз болот. Ошондуктан табиятка аяр мамиле жасап, аңчылыкка болгон ачкөздүгүбүздү азыртадан токтотушубуз керек. Ал эми сизге аталган жаныбарлардын кайсынысы жакты жана кайсыл жаныбарды азыр көргүңүз келмек? Комментарийге өзүңүздүн оюңузду жаза кетиңиз.